Ойнотуп атат бир жигули, көрүп турасыздар. Азыр бирөө тартат, ошо бир жигули болот. Андан сырткары дагы конверттин ичинде өзүнчө акчалай жардам бар аларга. Ошолор мындай кайрымдуулук фондунда жакшынакай болуп, ошо мүмкүнчүлүгү чектелгендер кичине сүйүнүп калсын деп уюштурган экен. Мына ушул оюнду өткөрүүнү баштасак деп ойлоймун. Анда оюнду баштадык. Шералы ака могул жерде даяр турат. Азыр биз лотереяны мына тизип койдум. Азыр мындай алмаштырып алмаштырып туруп, ордунан бирөөнү тарттырабыз. Тарттырганда дагы өзүбүздөн мынау болуп калсын, мынау болуп калсын дебегендиги үчүн о базар коргондон келген башка адамды тарттырган атабыз. Анда, Шералы ака, даярданып туруң, мен азыр жаныңызга барамын. Баштадык. Сиз тарткан адам жок кетет бул жерде, реальный. Так, Катыраңкы айылынан кетти Омошева Жыпар деген утту жигулине. Мунун ичин ачабыз. Ал жигулини алат. Ал эми тартып бергендигиңиз үчүн сиз муну аласыз. Болду. Кол чаап коелу. Кол чаап койгула. Катыраңкыдан бирөө кетти. Эми калгандары мынакей топтоп алабыз кайрадан эле. Ичинде бар жанакындай акчалай жардамы. Муну өз өзүнө бирдей, ооба. Өз өзүнө апарып туруп, мына мүмкүнчүлүгү чектелгендердин эмеси болуп атат. Муну берип коебуз. Рахмат, мынакей тапшырып коебуз, а? Ката жок, биз чакырганыбыз жок. Алар мүмкүнчүлүгү чектелгендер, коляскада отургандар и төшөктө жаткандар. Алар келе албайт. Топтоп койгон акчасына мынау айыл өкмөт кыла албаган нерсени кылып коюп атат лотокторду боюнча. Мунунда дагы мына айыл өкмөтү өткөрө албай турган нерсени бир адам өткөрүп коюп атат. Бул дагы баягы мүмкүнчүлүгү чектелгендер сүйүнүп калсын, ошолордун кичине немеси жакшы неме болуп калсын деп туруп уюштурган экен. Ушу Батырбектин кызы бактылуу болсун барган жеринен, туурабы? Өзү дагы ушул кызынын урматын көрсүн, ооруш сыркабасын, ушул кыздар бактылуу болсун. Ал эми Батырбекке дагы ушул бай байбиче, бай аксакал болуп жүрө берсин. Рахмат. Мына жана жакшы.